Бул Жалал-Абад шаарынын Даниэль Малашев атындагы көчөсү. Жалпы узундугу 1 чакырымдан ашат. Мында жолдун бир тарабынан асфальт толугу менен сыйылып алынып, баштан аяк жаңыдан төшөсү, каттамдын экинчи бетиндеги асфальт үстүнөн жаңыланат. Бул азыр биз турган жердин асфальты алынган жок. Бул асфальттын качествосы бизде баягы коэффициентке салганда 60%тен жогору болгонуна биз бул Малашев көчөсүнүн бул отрезегини биз 2 слой асфальт басып атабыз. Ошондо асфальттын калыңдыгы биз жаңы баскан асфальт 10 сантиметр болду. Бул көчөдө жалпы суммасы 70 миллион сомдук жумуш аткарылууда. Тендерден уткан компания эңирде жолдун сапаты жакшы болушуна басым жасоодо. Азыркы убакта асфальт басылып атат. Сапаттары жакшы, Кудайга шүгүр. Фирма өз убагында бүт эмелерди камсыз кылат. Мындагы эски асфальт сайыз учурунда басылган бойдон жыл сайын жамап оңдодон өтүп келген. Дээрлик тешилип бүтүп, шаардыктардын ачуусун келтире баштаган. Азыр толук жаңы талап эрежелер менен салынып, шаардын инфратүзүмү жакшырышына өбөлгө түзүүдө. Курулуп аткан жолдор заманбап курулуп атат. Бул жолдордо эски мурун бул жолдордо лоток болгон эмес. Азыркы жолдо лоток, турба. Biz irrigatsiyаны дагы көңүлгө алып кетип атабыз. Аны деле мына дарактарды сугарып, башкага биз уже лотокторду коюп, ошол жумуштар жүрүп атат. Бул Курманбек көчөсү. Узундугу 2 чакырымдан ашып, эни 14 метрди түзөт. Учурда асфальт төшөгөнгө чейинки даярдык жүрүүдө. Бул каттам 2 тарабында жөө адамдар үчүн тротуары, түнкү жарыктандыруу шамдары менен кошо салынат. Кала аймагындагы жолдорду оңдоо иштери быйыл жаздан бери уланууда. Утурумдук мүчүлүштүк жаратканы менен шаар көркө келип жатканына күбө болуп турган тургундар бул иштерге курсант. Анткени айдоочулар дээрлик кирбей качып калган көчөлөрдүн да асфальты жаңыланып, шаардын унатыгындары азайып, каттам иретке келүүдө. Өмүрүндө бир тар болчу, мына жолдор асфальтталып атат мына. Биягы базар бүргөндө жердери асфальт болду мына. Ошонун эмес менен болду да. Кудайга шүгүр. Качандыр кылыш керек барыбыз. Жакшы иш кылып. Оңкур чукурда жүрдүк. Мына эми бардыгы тегизделип оңдолуп атат. Жакшы. Рахмат. Бүгүнкү күндө Жалал-Абад шаарында негизинен 8 көчөдө мына ушундай асфальттоо жумуштары көпчүлүгүндө бүтүп калды. Биз турган жерде буйруса ушул жуманын соңуна чейин бүтөт деген маалымат айтылат. Эске салсак, бүгүнкү күндө Жалал-Абад шаарына бөлүнгөн 2 миллиарддын эсебинен Жалал-Абад шаарындагы 14 чакырымдан ашуун жерге асфальт төшөлдү. Гүлжина Мөндө, Манас Назаров, Ала Тоо 24, Жалал-Абад облусу.